Кутмандуу кечиңиздер менен, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 25 сентябрь 2025 жыл. Алдыда кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып, катталбай көрүп жаткан бир туугандар болсо, каналга катталганды унутпаңыздар. Анда эмесе кеттик. Бишкек шаары, Моссоветтен көргөзүп беребиз. Ушул жерде эки обменканы бир көрсөк, туугандар. Доллар 87 сом 35 тыйын бул обменкада, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1,04 тыйын, казак теңгеси 0,161, лира 1,90, юань 12 сом 20 тыйын. Жанында бул обменканы көрүңүздөр: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 тыйын, тенге 0,16 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 35 тыйын, мынакей, көрүп алыңыздар, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 тыйын, тенге 0,161. Обмен Сити, туугандар: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 тыйын, сатуу 1,05 тыйын, тенге 0,1610, лира 1,90, юань 12 сом 20 тыйын. Жанындагы бул обменкада деле ушундай көрүнүш, туугандар: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын. Кечки курстар мына ушундай болду, туугандар, караңыздар. Лидер акча алмаштыруу жайында бул жагынан дагы алмаштырсаңыздар болот кирип. Мынакей, ушундай курс. Бул жак снос болуп кетиптир го. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык, жазыңыздар. Тапканыңыздарга береке берсин, эң башкысы.